Салам, достор! Бүгүн биз автоматташтырылган сатуу воронкасы тууралуу маалымат алабыз. Ал деген эмне, ал кандай тилдерде болот? Автоворонка бул үч тилде болот: кыргыз тилинде, орус тилинде жана казак тилдеринде. Сетевиктер кантип, кандай жол менен көбүрөөк адамдарды командасына чакырышаттар? Өзүңүздөр билгендей эле, сетевиктердин эң глобалдуу колдонулган методдору булар: тааныштар тизмеси, спам жолу, жеке жарнамалоо, таргетолог аркылуу реклама жасатуу, жеке бренд, посттор, кымбат курстар, блогер админдерден жарнама жасатуу, жарнама бизнеси. Тааныштар тизмеси дегенде, сиз бул жерде өзүңүздүн досторуңузга, туугандарыңызга, классташ, группалаштарыңызды өзүңүздүн жумушуңузга чакырасыз. Спам жолу бул чоң артисттерге, блогерлердин постторуна, сүрөт, видеолоруна комментарий жазуу же болбосо ар бир адамдын личкасына сиз бирден СМС жазып чыгасыз: «Мен ушундай бизнесте иштеймин, ушундай акчаларды тапса болот, ушундай бонустары бар», — деп сиз спам жолу менен иштейсиз. Ал жол өтө эле зеригиштүү, татаал. Сиз ал жерде сиздин баракчаңыз бан болуп калышы мүмкүн, блокко түшүп калышы мүмкүн. Жеке жарнамалоо: сиз өзүңүздүн жумушуңузду, товарыңызды Инстаграм аркылуу жарнамалайсыз, Фейсбук аркылуу жарнамалайсыз же болбосо өзүңүз рекламалайсыз, таргеттейсиз. Таргетолог аркылуу реклама жасатуу: сиз бул жерде кимдир бирөөгө, реклама чыгарган адамга сиз акча төлөйсүз, күнүмдүк чыгарган жарнамаңыз үчүн акча төлөйсүз. Ал жерде сиздин акчаңыздын ичинен 20-30 процентин ал реклама чыгарган адам алып калат. А эгерде сиз таргет курсун өзүңүз жеке үйрөнүп, өзүңүз жасаган болсоңуз, ошол адамга төлөгөн акыңызга сиз өзүңүзгө реклама чыгарсаңыз болот. Жеке брендтер, посттор: бул кимдир бирөөнүн, кандайдыр бир сиз өзүңүз иштеген компаниянын сүрөттөрүн, видеолорун алып, өзүңүзгө жүктөө. Кымбат курстар: сиз кимдир бирөөдөн кандайдыр бир кымбат курста окушуңуз мүмкүн, сабактарына катышышыңыз мүмкүн сиз. Бирок сиз ал жерде сабак тандап жатканыңызда сиздин бизнесиңизге пайдасы тиеби, сизге кандай жардам болот, сиздин бизнести өнүктүрөбү, ошол тууралуу билип, анан окушуңуз керек болот. Блогер админдерден жарнама жасатуу: бул жерде өзүңүздөр билгендей эле, Инстаграмда, Фейсбукта көптөгөн аккаунттар бар, реклама чыгарган Телеграм каналдар бар, Одноклассникте группалар бар. Сиз ал жерге күнүнө 100 сом төлөйсүзбү, 200бү, 300бү акча бересиз, сиздин рекламаңызды 24 саатка, 48 саатка чыгарып беришеттер. Жарнама бизнеси: сиз жарнама бизнесинде сиз ар түрдүү методдор менен иштейсиз. Өзүңүздүн жакындарыңызга сториздерине койдурасыз, статустарына койдурасыз, башка админдерге бересиз, бирок бул эч кандай сизге пайда алып келбейт. Сизге кандайдыр бир кызыккан адамдар келиши мүмкүн, бирок сиздин жумушуңузда иштебей калышы да мүмкүн. 100 адамдан бир экөөсү гана сиз менен иштеп кетиши мүмкүн, эгерде ошондой адамдар болгон болсо. Бул методдор сизге эч кандай жардам бербейт. А эгерде сиз өзүңүздүн бизнесиңизди оңой жол менен өстүрөм деген болсоңуз, сизге төмөндөгү сунуш сонун болот. Эми сиздин алдыңызда эки көйгөй бар: командаңыздын мүчөлөрүнүн канткенде жарнамага акча коротпоштугунун алдын алышыңыз керек жана сиздин бизнесиңизге, сиздин товарга, сиздин компанияга кызыккан гана адамдарды алышыңыз керек. Мунун жолу табылды. Мунун жолу табылды. Бул өтө эле жөнөкөй. Иштей турган сетевиктер үчүн атайын автоворонка системасы жаралды. Сиз курста Инстаграмдан жана Фейсбуктан туура бизнес аккаунт түзүүнү, жарнамалык өтүмдүү креатив түзүүнү, сиз бул жерде өзүңүздүн чыгарып жаткан, өзүңүздүн реклама кылып аткан товарыңызга жакшы рекламный шаблон жасоону үйрөнөсүз жана лендинг сайт жасоо, маалымат сайт, бир беттүү маалымат сайт, туура жарнама чыгаруу. Сиз курста Инстаграмдан жана Фейсбуктун рекламалык кабинетинен жарнама жасоону үйрөнөсүз. Курстун баасы канча? Курстун баасы 1500 сом. Жеке окутуу, 3 ай сопровождение болот, 24/7 сизге жардам берилет түшүнбөгөн суроолоруңузга. Сиз курсту сатып алганыңыздан кийин курс сизде бүтүндөй калат. Курсту өздөштүргөнүңүздөн кийин аны кайра сатуу мүмкүнчүлүгү жана саткан акчаңызга өзүңүзгө реклама жаратсаңыз болот. Бул видеону көрүп жаткан күнүңүз 24 сааттын ичинде кайрылган болсоңуз, курс сизге 1000 сом болот жана сизди маектешүү группасына кошуп коебуз. Автоворонканы иштетип баштаганыңыздын эртеси сизге кайрылуулар түшөт. Автоворонка дегенде ал жерде 10 сабак бар. 10 сабакта сиз от и до Инстаграм, Фейсбук реклама жасоо, бан жолдору, полностью даяр видео сабактар бар. Сиз ошол сабактарды көрүп жатканыңызда сразу өзүңүздүн профилиңизди оңдоп, сүрөттөрүңүздү алмаштырып, оңдоп кетишиңиз керек болот. Ошондо гана сизге күнүнө сиз менен иштейм деген жок дегенде 5-10 адам келет. Командага жаңы консультанттар күн сайын кошулууда. Автоворонканы сатып алган адам сиздин жол менен оңой эле киреше табат. Эгерде сиз өзүңүз автоворонканы сатып алдыңыз жана үйрөндүңүз, өзүңүздүн бизнесиңизге коштуңуз, эми сиз автоворонкадан кошумча киреше дагы тапсаңыз болот. Автоворонканы сиз өзүңүздүн командаңызга сатсаңыз болот же болбосо башка сетевой бизнестеги адамдарга сатсаңыз болот. Автоворонканы жүргүзүү менен сиз сиздин бизнеске кызыккан адамдарды кайдан алса болот, канткенде акча коротпой реклама чыгарса болот, менин командамда иштеген адам менин жолум менен оңой киреше тапса болобу деген суроолорго жооп аласыз. Сиздин тандооңуз кандай? Сиз кайсыл жолду тандайсыз? Спам жолунбу? Сиз тааныштар тизмесин, спам жолун, өтө татаал, узак жолду тандайсызбы же автоворонка системасын үйрөнүп, адамдарды, сиз менен иштейм деген адамдарды автоматтык түрдө кабылдоону каалайсызбы?